Түлкү менен кумурска. Түлкү менен кумурска шерик болуп буудай айдашты. Митайым түлкү: "Башым ооруйт, кымыз ичип келбесем болбойт" деп күндө жайлоого кетип калат. Кумурска жалгыз өзү буудайды сугарып, оруп, жыйып бастырды. Бир күнү түлкү үйүлгөн кызылды көрүп, ичинен гымыңдап кумурсканы алдап, эгинди бүт өзү алгысы келди. "Кумурска, муну бөлүп убара болбойлу. Андан көрө жарышалы да кимибиз озуп чыксак, буудайды бүт алалы. Артта калганыбыз куру калалы", деди. Кумурска ойлонуп туруп түлкүнүн айтканына көндү. Жарышчу жерге барып экөө катар турду. Түлкү "Кеттик" деди да кулагын жапырып чуркаган бойдон жөнөдү. Кумурска түлкүнүн куйругуна чап жармашты. Түлкү кырмандын четине келип, кумурска кайда келе жатат болду экен деп артын жалт карап алды. Анан токтой калып силкингенде кумурска ыргып барып үйүлгөн кызылдын үстүнө түштү. "Ой, сен эмнени карап турасың?" деп кыйкырды. Түлкү чочуп кетип: сен качан келдиң?" деди. "Менин келгеним качан? Сени күтө берип эригип да кеттим" деди кумурска. Түлкү айласы жок, же тапкан пайдасы жок жолго түштү. Кумурска өз эмгегине өзү ээ болуп, буудайын кампага ташып төктү да жыргап, куунап жатып калды.